Каптаган каңгы бас иттен дүнер каупке токтом болуу керек. Энди үйдөгү ит немесе мысыгыңыз караусуз калып көчөдө каңгып жүрсө, ээсине бирден айыппул салынат. Бул тууралуу кезекте аппарат кеңесинде айтылды. Индикатор ретинде киргизиңдер. Анау бага менен жумуш эдик кой, айыппул салуу деген. Казыр кичине аудандар кыймылдап атыр. Индикатор енгизилгенше. Сол сыяктуу мынау иттерге байланыштуу. Өзүнүн анау эрежеси бар, маслихатта бекитилген. Сол эреже талаптарын сактамаса ким кала айыппул салып атыр. Эгер айыппул салмасаңыздар, онда значит сиздер жумуш деп аткан жоксуздар элмен деген сөз. Сиздердин жумуштарыңыз казыр осы. Элге түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүү, айтуу аларга. 1 миллиард акча бөлсөк деп биз казыр мындан түрүнө жете албайбыз. Тартип сактоо керек. Эл тартипке үйрөнүү керек. Бүгүнде облыста ветеринариялык нысандар менен камтамасыз этүү көрсөткүчтөрү бекитилген нысаналы индикатор боюнча 4 меже белгиленген. Аталган межеге байланышта аудандарда каңгыбас иттер менен мысыктарды уакытча устайтын орун дайындау кажет болгон. Бул багыттагы жумуштар Мойынкум, Сарысуу, Талас аудандарында жүргүзүлүүдө. Калык ветстанция тарапынан уакытча питомник жалга алынып жумуш иштеуде. Алайда калган аудандар аталган жумушту орундамаган. Салдарынан казыркы таңда ит аулоо жумуштары кенжелеп тур. 4-чү меже аудандык ауылдык округтерде бекир шуңкурларын жерин аныктап, жобалык сметалык кужаттарын азырлоо менен катар курулушун жүргүзүү тапшырылган болатын. Аумактагы кала жана аудандарда кажеттилигине карай барлыгы 23 биотермиялык шуңкурлардын жобалык сметалык кужаттамасы азырланып, курулушун жүргүзүү боюнча Тараз каласында 1 шуңкур курулушу жүргүзүлүп, Талас ауданында 2 шуңкурга каржы бөлүнгөн. Башка аудандарда курулушта каражат тапшырылды эсебинен орундалмай отур. Ал иттердин караусуз көчө кезип жүрүүнө бирден бир тургундар кинаалуу дести. Типти 4 аякты жаныбардан кутулуу үчүн халык үйүнөн жырак жерге апарып тастайт. Осылай деген өңүр башчысы халыкка түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп, жоопторго жумушту ширатууду эскертти. Ошол үгүт насихат жумуштарды жүргүзүүбүз керек кой. Ахыр итти таштап отсунба, аны асыра. Эгер анын мындай айтканда күшүгүн алгым келмесе ветаптекага бар да, неге жеке менчик көп кой бизде, даже өзүбүздүн казыр ар ветстанцияда сол стерилизация и кастрация жасайт. Ар ветаптекада. Сонун барып иште, акчасын төлө да иште. Бирок эми тургундардын арасында биз осуну айтыбыз керек кой. И аны үйрөтүбүз керек кой. Айта кетейік, жыл басынан бері аймақта 2000-нан аса адамды ит қапқан. Бұл ресми тіркелген ғана. Сондай-ақ көпшіліктің қаңғыбас иттерден туындайтын қауіпке қарсы арыз шағымдары да әлеуметтік желіде жиі көтеріліп келеді. Сондықтан жауаптылар қаңғыбас иттен келер қауіпті түбегейлі тоқтатуға ниетті. Келбет Шәмші, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.